Эми алакандарды эки баш бармактын ортосуна коесуз. Эми сол колду жана оң колду эки жака ачабыз. Мында эреже бар. Жөн эле колду мындай көтөрүп кетсеңиз, анда пайдасы жок. Мына, колду сыртка ачуу менен келип, эми карасаңыз, ички органдарыңыз буралып калган сыяктуу сезим болдубу жана кабырганын түй жагы иштегенин сездиңиз э. Мына, бул аябай яичниктерге абдан пайдалуу, жатын түтүкчөсүнө жана энелик безге, жатынга, жалпы курсак органдарына, көк боорго, уйку безге да, баарына пайда. Жакшы, экинчи колду түшүрөмүн алакандын ордуна, экинчи тарапты ачам. Дем алып, дем чыгарабыз. Жакшы, колду түшүрөмүн, экинчи тарапты. Жакшы, колду болушунча жайып келип ачып атабыз э. Ички органдарды сезип атабызбы? Ким туура жасаса, ички органдардын кызыганын сезди. Сездикпи? Ооба. Сездик э. Жакшы, кайталай.